КТда өтүүчү адам укуктары жөнүндө тренингге барабыз. Мында сизде кандай күтүүлөрүңүз бар, эмнелерди күтүп жатасыз? Адам укуктары болгондон кийин деги эле адам баласына таандык ушул мыйзамдарды өзүбүз билебиз, ошолор бирок иш жүзүнө ашпай келет. Ошолорду бир күчүнө киргенби деген бир ой менен келдим да. Бул жерде көпчүлүгү кыздар жүрүшөт. Ошо кыздар жөнүндө көп бир көйгөй маселелер каралат окшойт деп өзүм ушундай нерселерди күтүп турам. Мен өтө көп маалыматтарды алам деген ойдомун. Өзүбүздүн укуктарыбызды мурда башыны баштасак, мунусунда андан да көп аягына чейин чыгып, укуктарыбыз жөнүндө толук маалымат биле алабыз деген ойдомун.